Менде эки суроо бар дейт. Россия менен Украинанын ортосундагы согушта биздин позициябыз кандай болушу керек дейт. Биздин позициябыз кыргыз позициясында болушу керек. Кыргыз позициясын кайдан алабыз десеңиздер, улуу макал лакаптардан аласыздар, биздин ата бабаларыбыздын таштап кеткен акыл насааттарынан аласыздар. Мына ошол жерде баардык суроолорго жооптор бар. Балдар, кыздар, карап көргүлө ошол макал лакаптарды. Анан жоопту кандай издейбиз деген суроолор болот да. Бирөө менен шерттештиңби, бирөө менен достоштуңбу, аны менен акырына чейин дос болушуң керек. Ыңгайына жараша момундай болуп култуңдап ойноп жүргөн бул акырында аягында жакшылыкка алып келбейт. Биз Россия өлкөсү менен бирге Жамааттык коопсуздук кеңешинин мүчөсүбүз. Биз Россия өлкөсү менен Кыргызстандын ортосунда түбөлүктүү достук деген келишимге кол койгонбуз. Кандай болушу керек анан биздин позициябыз? Айткыла өзүңөр. Достко достой, жатка жаттай мамиледе болушубуз керек, ушул позицияны карманышыбыз керек.